аларга будайга тыюу салгандан бери биздин 120 вагон чек арада, Россиянын чек арасында турат. Будай боюнча, андан тышкары май, биздин ичкилер май боюнча дагы ошо вагон турат. Ошол чечип беребиз деди. Жакын арада Кыргызстанда баягы биздин промышленный кооперация өнүктүрүү ретинде КАМАЗ биздин Кыргызстанда автосборочный линия кылып беребиз деп атат. Ошолор дагы келишим келдик. 9 мектепти булар азыр ички аралык биздин келишимди коюп, аны ратификациялагандан кийин анда биз кура баштайбыз деп айтат. Мындай айтканда быйыл биз ошо ички аралык документтерди бүтүрсөк, кийинки жылы кура баштайбыз деп айттылар.